Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, туугандар! Бүгүн силерге Ош шаарынын өтө сонун локациясынан мына ушундай мощный ремонт менен сатылуучу үч бөлмөлүү батир боюнча атайын маалымат бергени келип калдым, достор. Караңыздарчы, техпаспорту бар, коммуникация баары центральный, туугандар. Мына көрүңүздөр, өтө сонун ремонт менен келесиздер, жашайсыздар. Туугандар, сатылуучу батирибиз дал мына ушул Нурзаман строй компаниясы курган көп кабаттуу үйдүн сегизинчи кабатынан чыгууда. Караңыздар, достор, ориентирди мына ушул глобуска алып келсеңиздер болот, Нурзаман Плаза. Бул тарабы Аскар Шакиров көчөсү, баарыңыздар билесиздер. Бул тарабы менен кирсеңиздер, ошол Абсамат Масенов көчөсү менен кирсеңиздер болот, достор. Ортоңку подъезд, сегизинчи кабат, лифт иштейт, достор. Жүрүңүздөр, туугандар, сегизинчи кабатка лифт менен чыгасыздар. Сол тараптагы мына ушул эшиктен кирип келгенде эле бул жери прихожкасы, достор. Бут кийим чечүүчү, кийим илүүчү шкафтарын жасап кеткен. Мына көрүңүздөр, бул жагы өзүнчө ажатканасы экен, спальный бөлмөсү. Бул экинчи спальный бөлмөсү. Бул тарабы чоң санузел. Ал эми бул тарабына кирсеңиздер, зал, конок бөлмөсү, достор. Бул жака кирсеңиздер, ашканасы. Жалпы аянты 100 квадрат метр. Мына биринчи ашканасынан баштайлы. Мына көрүңүздөр, туугандар, бүт баардыгы для себя жасалган. Мына караңыздар, бул жерде коммуникация бүт баардыгы иштейт, баары центральный, газ бар, суу бар. Мына отопление дагы, туугандар, центральный. Туугандар, бул сатылуучу батирибиз сквозной. Тарагы бул жагы ошол Ош мэрия Сулайман тоонун караса көрүнбөй жатат. Мына нары жагы ошондой глобусту карап калат да, сквозной. Жайында кондиционердин кереги жок дейт ээси. Эки терезени ачып койсоңуздар, бул жагын эки эшик, бул жагын эшик ачып койсоңуздар, туугандар, өтө салкын болот дейт. Эми жүрүңүздөр, бул жагына кирсек, зал. Мына көрүңүздөрчү, охо, туугандар, хан сарайдай го. Мына ушул көргөн буюмтайымдардын бүт баардыгы калат экен. Мына көрүңүздөр, мына ушул буюмтайымдардын бүт баардыгы калат экен. Решеткалар коюлган, батарейкалар бүт баары иштейт, баары центральный. Караңыздар, чоң пластик терезелерде жакшы. Анан, туугандар, документтери бүт баары так, техпаспорту бар. Бул жагында бир батарейкасы бар экен. Бул жагы санузел, ванна, раковина. Аристонду караңыздар, аябай чоң экен. Эми жүрүңүздөр, мына ушул спальный бөлмөсүн көрсөтөйүн. Мынакей, достор, бул спальный бөлмөсү болду. Мына караңыздарчы люстраны. Бул жагы балкон экен. Мынакей, мына ушул буюм тайымдардын бүт баары калат деп айтты ээси. Мына ошондо бул жагы ошондо күн чыгыш тарап болуп калат, тагыраак мына ушул глобус тарап болуп калат. Көрдүңүздөрбү? Бул жагында шкаф бар экен, жакшы. Так, анан, туугандар, кышындасы бул аябай жылуу болот дейт. Мына батарейкалар өтө сонун иштейт экен. Анан дом негизи сырты утеплять кылынган экен. Бул жагы детский бөлмөсү. Мына көрүңүздөр, аябай кенен экен, мага жакты. Көпчүлүгү детский комнатасын тар кылып коюшат го. Мына сабак кылуучу бүт столдорун жасап койгон, решеткалары каралган, көрүңүздөр, жакшы, өтө приятный экен да. Обойдун цвети жакшы экен. Мына бул жагы өзүнчө жатканасы, кенендиги жакшы. Мына раковинасы деле бар экен, вытяжка иштеп турат. Ошол, достор, ремонт аябай жакшы, мына көрүнүп эле турат. Квадраты 100 квадрат метр болот, туугандар. Техпаспорту бар, коммуникация баары, туугандар, иштейт, баары центральный. Сегизинчи кабат, лифт иштейт. Так, баасына келсек, 148 000 долларга бааланды. Анан, туугандар, дагы кеми болот. Варианттар болсо, ээсине сунуштап көрүңүздөр, балким, вариант эле карашы мүмкүн. Ээсинин номерин төмөндө калтырып койгон, туугандар, чалып, байланышып, сатып алсаңыздар болот. Көрүңүздөр, өтө сонун, мощный батир сатууга чыкты.